Салам, достор! Эгерде Компаньон банктан селфи кыла албай жатсаңыздар, анда мына Компаньондун үстүнө кликать этип турсаңыздар, «О приложение» деп турат. Ошол «О приложениянын» ичине киребиз. Андан кийин бул жерде «Очистить» деп турат. «Очистить кэш» кылабыз, «Очистить кэш» кылабыз. Окей, эми кайра башынан селфиден өтүп көрүңүздөр. Эгерде такыр болбой жатса, анда приложенияны өчүрүп жандырасыздар. Эгер анда да болбой жатса, телефонду перезагрузка кылыңыздар, сөзсүз түрдө болот. Мынакей, достор, чындыгында эле төлөп жатат. 107 адамдан төлөдү, 5400 сом учурда таптым. Мына М банкка, Эл картка, ой, единица кылып которуп алгам. Азыркы учурда баланста 2000 сом турат. Ошондуктан келиңиздер, мындай сонун мүмкүнчүлүк түзүлүп, акция болуп жатканда иштеп калыңыздар, сиздерден эч нерсе кетпейт. Бул официальный чыгарылган акция, мындай мошенниктер ойлоп тапкан нерсе эмес. Официальный сайттын өзүнөн карасаңыздар болот, либо официальный жанагы Компаньондун служба поддержкасына чалсаңыздар дагы болот.